Assalamu alaikum tuğanlar. Kandayсыңар? Жақсыңарбы? Тынсыңарбы? Men бүгін мына фейктер менен троллдорго айтып кетейин дедим эле да. Убагында биздин кызыбызды, карындашыбызды, Оразайымды жала жабып, ар нерсе сөздөрдү сүйлөп, Адахан Кимсанбаевичтин кызы кылып, болбогон сөздөрдү таратып, жала жапкан күндөр болгон. Эсиңиздерде бар, Оразайым жөнүндөчү. Анан эми мен кечеги угушум боюнча Мелис Аспеков менен Айгүл жеңебиздин ортосундагы мамилеси жөнүндө СМСтерин окуп, анан баягы иниси бар экен го, Азамат деген, Мелистин иниси бар экен, Азамат деген. Ошо менен жазышкан СМСтерин көрүп таң калдым да. Эми действительно болушу мүмкүн, эми ошол жерде Мелис Аспеков садыр деп жүргөн да, туурабы? Аны баардыгын мойнубузга алышыбыз керек. Садыр деп жүргөн. Анан акырына келгенде садага чай берди да, мындай айткандачы, Мелистен действительно садага чай беришти. Эми ошо Мелисти эми азыр мына доконцалар троллдор тепкилеп эле жатып калышты. Анан мына фейктер троллдорго айтып кетет элем силергечи. Бул бийлик келип кете турган нерсе да. Бийлик келет кетет. Кандай болбосун. Бирок мен бир ачык нерсени айтам туугандар. Мындай калыс сөз болуш керек да. Мисалы, ошол эле силер жаман көрүп, Оразайны жамандап жүрүп, ошол нерсе эми Айгүл жеңебизге туш келди да. Баягы бирөөгө көр кассаң өзүң түшөсүң дегендей, мына ошол эле Айгүл жеңебиз ошол троллдорду, фейктерди иштеткени бизде маалымат бар, действительно. Ошол фейктер, ошол троллдор мына эми өзүнүн башына туш келди. Себеби ойлогон да, эми биз эле акылдуубуз деп ойлоп көргөн. Эми действительно болушу мүмкүн. Ал жерде эч ким баягы не деп коет? Шамал болсо теректин башы кыймылдабайт дейт, туурабы? Эми көрбөгөндөн кийин айтыш кыйын. Мен да буну не одобряю. Эми жөндөн эле жаап, анан свечасын кармабагандан кийин айтыш кыйын анычы. Эми чын, мен дагы каршымын. Эми баягы на личность переходить, эми бул билбейм, бул өтө мындай төмөндүк адамдын төмөндүгү болуп эсептелет деп эсептейм да. Эми туугандар мындай да, биз мына 5-октябрда болгон элдин жеңишин алдырып койдук. Мына чимкириктерге, какырыктарга алдырдык жеңиштичи. Эми моюнга алыш керек. Биз ошол 5-октябрдагы жигитибиздин үмүтүн актаган жокпуз. Ошол жигит дагы мына Жээнбековдердин ошол садыр үчүн өлүп кетти да, мындай айткандачы. Жөндөн эле өлүп кетти. Ошол жерге чыкпай койсо, ошол үмүтүндө өмүрү узун болмок. Ошол бала дагы үй бүлөлүү болуп, бала чакы болмок. Анан канчалаган жигиттерибиз көздөрүнөн айрылды, колдорунан айрылды. Мен ошол балдар ошол садыр келсин, ошого окшоп туңгуюкка түшүп калсын Кыргызстан деп ошентип колунан айрылган жок да. Ошол кыргыз элинин үмүтү болгон, ошол бир жакшы адам келип Кыргызстанды алып, экономикасын көтөрүп, мындай өнүгүү жолуна түшсө экен деп ойлошкон да, көбүчө ошентип барышкан. Эми эмне болду эми азыр? Азыр эми көрүп атасыздар, эми азыр Кумтөр менен элди алаксытып атат. Кумтөр менен өзү танылган, Кумтөр менен эми дагы алаксытып ошентип жүрөт да, мисалычы. Эми биз биринчи очередь мындай кылышыбыз туугандар. 36 жараныбыз беткенде бейгүнөө өлдү туугандар. Ошонун жоопкерчилиги түздөн-түз Садыр Жапаровда. Мен мисалы ошону айтып кетем. Мен акыретте чечен, акыретке барганда да Кудайдын алдында айтам, мисалы, жоопту Садыр Жапаров. Болду, ошол эле. Себеби билимсиздигинен, тажрыйбасы жоктугунан, аферистигинен, мошенниктигинен ушул даражага жетти, ушул деңгээлге жетип, ошол баткен событиясы болду. Ошол жерде бейгүнөө жарандар өлдү. Аны мойнунга алышыбыз керек. Садыр Жапаров элдин алдына чыгып туруп кечирим сураш керек. Мен валейкум ассалам. Менде күнөө. Себеби менин тажрыйбам, менин акыл парасатым жетпеди. Бийликти башкарганга, Кыргызстанды башкарууга
акыбалым жетпеди деп туруп кечирим сурап туруп ошол жердеги күнөөлүү чиновниктерди жазалаш керек. Күнөөлүү чиновниктер жазалангандан кийин анын өзү элдин алдына кечирим сурап туруп отставкага кетиш керек. Анан бул отставкага кетиштин себебин сиздерге айтып кетейин туугандар. Мынау жаңы конституция кабыл алынды, туурабы? Эми мыйзамсызбы, мыйзамдуу эми алынды. Жаңы мыйзам кабыл алгандан кийин туугандар, жаңы шайлоо болуш керек, президенттик шайлоогочу. Мен ошону айтып кетейин дедим эле. Биз ушу Кыргызстан мыйзамдуулук талаасына кирем десе, биз талап кылышыбыз керек. Жаңы конституция кабыл алынды. Эми жаңы шайлоо болуш керек президенттикке. Бирок ушул эле учурда Садыр Жапаров катышпаш керек бул шайлоого. Ошол эле туугандар. Себеби бул адам өзүнүн деңгээлин көрсөттү, көрдүк кандай экенин. Бу Садыр Жапаровго караганда биздеги мына жаштар, мына биздин жаштар, биздин курактагы жаштар 1000 эсе акылдуураак экен да, эсептеп кетсемчи. Эми болду да, эми түшүнөлү дей. Качанга чейин ушинтип жүрөбүз эми. Мен түшүнбөйм ушунучу. Кетип калды. Сени мен мисалы айтат элем, мен Садыр Жапаровду мен как на личность не буду переходить жеке жашоосуна. Бирок саясатта кемчиликтер өтө көп туугандар. Себеби бул ошол эле Жээнбековтерге, ошол эле Райым Миллионго, ошол эле Камчы Колбаевга бул заложник болуп калды да, мындай айтканда, ошолордун кукласы болуп калды туугандар. Буну мойнубузга алышыбыз керек. Себеби бул Кыргызстанды көтөрөм дегенде эле учурда деле туугандар. Буга көтөргүзбөйт, себеби колу туташылып мындай байланып калды. Анан эми азыр кумтөрдү көтөрүп, эми ошо менен элди алаксытып атат, биз түшүнүп атабыз. Бирок кумтөрдө биз утулуп калышыбыз бир 80-90%. Себеби арбитражный сотто кумтөр утуп алышы мүмкүн туугандар. Бизде тажрыйбалуу юристтер жок, ачык эле айтыш керек. Мировая аренада бизде тажрыйбалуу юристтер Кыргызстанды ошо кумтөр боюнча жактап, ошол жерди утам деп чыккан юрист профессионалдар бизде жок туугандар. Буну да мойнунга алыш керек. Себеби бул ушул кайдыгерчиликтен ушул даражага жеттик туугандар. Жалаң эле баягы куда сөөктөрдү бийликке алып келебиз, губернатор кылабыз, ал кылабыз, ол досун алып келебиз, бул досун алып келебиз. Мына эми азыр ошондой эле болуп атпайбы? Мына мисалы бир досу УКМКда турабы? Бир досу спикер, кайын журту, куда сөөгү, ошентип эле бардык жерде өзүнүн адамдары отурса, деңгээлине жараша иш болот да, ошондой деңгээлге жараша иш болот. Эми бизге тажрыйбалуу инсандарды алып келсек, мисалы, мен айтканда баягы эмне деп коет? Элдик өкмөт дейт. Элдик өкмөт алып келсек туугандар, ошондо гана тажрыйбалуу инсандар келет, таза инсандар келет, Кыргызстанды ушу туңгуюктан алып чыгып кетет. Ошол эле туугандар. Анан мынау азыркы болуп аткан Кыргызстандагы маалыматтар боюнча туугандар, ошол туугандар, бирөөгө көр казсаң чукурураак каз дейт. Ошон үчүн ошол жеңебиз, Айгүл жеңебиз өзү эле ошол казган өзү казганга өзү түшүп калды да. Эми балким бир гана ошо жеңем билет, Аспеков билет, анан Кудай билет да, ошол үчөө билет. Эми шамал бекер болбойт да туугандар, дарактын башы кыймылдабайт бекериненчи. Мен бирок не одобряю мындай. На личность переходить нельзя. Буну айтыш керек туугандар. Эми ондой дегенде мен булар деле өздөрү до концалар троллор биздин карындашыбызга деле на личность кайрылып жүрбөдү беле туугандар, туурабы? Эми ошол жала эми первый леди деп коет экен. Ошол первый леди жөнүндө болду эле, сразу ошону коргоп жатат. Силер ошол малда каяктан элеңер? Ошол карындашыбызды кордоп, зектер коркутуп, оглуп, үркүтүп, жала жаап жаатканда силер ошондо до концалар каякта жүрдүңөр эле? Ошондо Оразайымга деле калысып сөзүңөрдү айтып койбой элеңер, туурабы? Мына туугандар, ошондой болот. Кайтма кезек, азыр мурда 40 жылда келсе, азыр 40 күндө эле келип калат туугандар. Ошон үчүн биз кыргыз эли ынтымактуу болуп туугандар, өз убагында кемчиликтерин, бийликтин кылган кетирген кемчиликтерин айтып туруш керек. Оппозиция болгон, боло берет, сөз эркиндиги да болгон, боло берет. Бизге бул баягы эмне деп коет, диктаторский режим өтпөйт туугандар. Ачык эле айтыш керек аны нерсеничи. Чет элдик юристтерин колдойт десең, алар миллиарддаган акчаларды алат. Сен чет элдик юристтер колдойт десең. А бу жерде биздин өзүбүздүн косягыбыз болуп атпайбы туугандар?
өзүбүздүн косягыбыз болуп атат. Ушул малга чейин 30 жылдан бери ичинде канча деген келишимдерди түзгөн туугандар. Канча деген келишимдер түзүп кайта өзүбүздүн акчабызды, Кумтөрдө акчабызды керек болсо сатып жок кылып, азыр дагы 19% акчабызды сатты деп атат, по-моему, ушочу. Ошон үчүн туугандар, мен эфирге киришкенче, мына мен таң калыштуу жердемби азырчы. Саат 3:30 болуп калды. Карак, күн ачык. Түнкү 3-тө күн кадимкидей ачык болуп атат. Баягы белые ночи деп коет экен. Ошол туугандар. Аманчылыкта көрүшкөнчө, мен сиздер менен Бекиев Эмиль Маликович. Саламатта калыңыздар.